Tamaşka görüşke tayyarsı var mı baldır? Tamaşı gösterdi bana duran ülkelerime şakirtlerim bardığını ortaya çakırtırayım. Sizler için tamaşı gösterdi varsın. Pazar Kurban şehrinden gelgen bir grupa, gençler grupasını bir kol çarptı olsun ola gala. Hareket valla! Бул көчөбүн өрпоздору Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районунан келишкен. Алар 10 күндөн бери Баткен шаарында шоу тартуулап жатышат. Адамдар көрүп, мазаа кылса мисалы, көрүп толкунданса, биз дагы ал адамдарды көрүп, дагы ойногубуз келет ди. Эй, бара келди. Эй, жашасын. Көптөн бери мындай өнөрпоздор башпага элекпи, айтор 10 күндөн бери Баткен шаарынын стадионуна агылган элдин аягы басыла элек. Гастролда үйүбүз ошо. Ошо жерде жашайбыз, ошо жерде жатабыз. Ошо күзгө да Кудай каласа ошо жерде. Эски кесип таркалаган балдар баары бири-бирине тууган, агай ини, тайке жээн, бөлөлөр. Тагабызы баласы бар, кандай бөлөбүзү балдары бар. Эжебиз балдары, ошондой бит да семья. Семьяны. Семьяны. Биз 10 бит табыз. Жардамчы, айдоочум, аттракциондору карай тургандар бар. Азизлер, дорбазларыбыз беймалал дордусуда экени бутуну чозуп ятса болот экен. Элдин бир бөлүгү дарбозчулар шоусун көрүп жатышса, дагы бир бөлүгү катарлаш орун алган айбанаттар паркына назар салып жатышты. Уже 5 жаш болады. Уже взрослый, да? Өзүмүздү машина зоопаркта туулган. Ке. Симба. Балдар үчүн куунак аянтча. Өзбекстандан келген көчмө зоопарктын жетекчиси Исмаил Миңбаев бул көңүл ачуучу жерде ушинтип атап коёт. 20га чукул жаныбардан турган бул зоопаркты 8 киши асырайт. Тагыраагы тамак суусун берип, астын тазалап, күнү-түнү көзөмөл жүргүзүп турат. Мындан сырткары аянтча чакан каруселдер жана батут менен толукталган. Оокат берерген нарсаларыбыз бар, өзлөрү келип ем беришади, башка беришади. Шунун үстүндө хайвандарга мехри артып, али ата-ана киргенден кийин мана бул мынака жаныбар, бул мынака жаныбар, буну айвайлаш керек деп өргөтөдү. Шунда балдарда али рогатка ойнош, башка кылыш, хайвандарды өлтүрүш деген нерсе болмойт да. Шуна бороот караш, бакыш кызыкат. Азыркы коомдо жаныбарларды камакта кармоо, аларды цирк жана башка тамашаларга тартуу адамгерчиликсиз деп бааланат. Кошуналар долбоору айбанаттарга кыянат мамилеге каршы жана мындай зоопарктарды колдоп кубаттабайт. Бул эки элдин өнөрпоздорунун биргеликте чыгып жүргөн гастролу мындан 4 жыл мурда башталыптыр. Ага чейин эле Ибрахим Саидахимханов кошуна өлкөгө каттап, иштеп, дос тааныштарын арттырган экен. Мына ушундай каттамдардын биринде өнөрпоздорго Фергана зоопаркынан сунуш түшкөн. Исмаил акалар менен булар адашпасам 4 жыл мурун өтүшкөн зоопарк менен.
Oşonda özlerimden çoğu başka darbaşçılar var öyle. Onlar da Özbekistanlık bu için. Onlar benim Süleyş Turat Elek buradan beri tanış, kesipteş. Yani oşular arkalı, bunlar bizce kabargan baza kurulana, oşu zoopark darminen, oş yerde tanışıp. Aybanattar Fergana şaharındagı Palvan Keçi İşkanasına karaştuu zooparkka tiyeşelüü eken. İsmail Mingbayev özü 14 жылдан бери жаныбарлар менен иштеп келет. Ал көчмө зоопарктагы бардык жаныбарлар жапайы эмес, капаста туулуп өскөндүгүн айтып берди. Битте нерседе, эгер да сырттан кармалган жаныбар болсо, о бурчекке барып алып жок нимеге барып алып кырылып жүрмөйдү. А бу жаныбарлар хаммасы уже зоопаркта туулуп өскөндө, шунун үчүн коркмойду адамдан. Бул өзбекстандык труппа 6 жыл мурда эки өлкөнүн ортосундагы каттам ачылганда алгачкылардан болуп Кыргызстанга өткөн. Кыска аралыкта алар Кыргызстандын дээрлик бардык аймактарын кыдырып чыгышкан. 2017 жылы биринчи эле чек араларыбыз ачылганда биринчи калдыргач болуп биз өткөнбүз. Шу Баткен облусунун губернатору менен бизди облус вилоят хакимибиз биргелешип шу Bordi keldini kuchaytirish nima qilishdi? Bizning madaniyat sohasidan o'sha chiqarishgan. Shu chiqargandan keyin men Qirg'izistonda boshqa hamma ayillarga borib keldim. Batken, O'sh, Jalalobod, Bishkekda bo'ldim, Issiqko'lgacha ham bordim. Shu zoopark bilan borib, but qizdirib, xizmat qilib, tomoshalar ko'rsatib keldik. 4 yildan beri aga tuğanday bo'lib qolgan ikki o'lkaning o'nirpozdori qo'shnalik jiluv ma'mlani azdek degan odamlardan. Ali aytadiki Uzoq qarindoshdan ko'ra yaqin qo'shni yaxshi deydi. Qo'shni tinch bo'lsa, sen ham tinch bo'lasan deydi. Endi bizi ustozimiz, men endi ustozim otamdek bo'lib, katta otamdek katta qilgan meni. Shu odam o'rgatardi-da, qayerga borsak, shu do'st orttirib yuramiz. Misol uchun mana Qirg'izistonda bag'i Sulukdan tortib, bag'i Issiqko'lgacha bu tayinlarda hamma joyda tanishim bor. Hamma joyga qayerga borsam bir joyda bir hafta 10 kun turadigan bo'lsam, o'sha do'st orttiraman, boshqa qilaman. Keyin ular O'zbekistonga o'tadigan bo'lsa, menga telefon qilishadi. Men o'zim kutib olaman. Shu bordi kelinlarimiz juda ko'p. Qo'shnalik men uchun birinchi o'rinda turadi desam adashmayman. Nega desangiz, meni cho'notam ayoli O'zbekistonlik bo'lganda, O'zbekistonda yashagan. O'zbekistondan Qirg'izistonga turmushga chiqqan. Anan menin opami, singlisi bor. Bizde Özbeklerde hala deyip koyduk. Halavuz Özbekistan'a turmuşka çıkıyor. Ben bir ayda baba degen iki yolu baram alardı yüge. Toylarına barağız, merekelerge, misal öz üstü aylanıp barağız. Ben carım ömrüm özü Özbekistan'da ötedim. 5 ay Kırsan'da yürsem, 2-3 ay Özbekistan'da yürüyorum aşağında. Doğru özgörüp, birlik başçıları almaşkan sayın. Karım katnaşta olku solku bolup durgan Borbor Aziya çölkömündö yaşagan ar bir adam tınçtıktın kadırın jakşı bilet. Yani tınçtık degen de manisi şu elibizde uruşancalı babasa misalı. Elibiz bardığı bay bosa özüge tok bosa oşu tınçtıktı. Ne oşu düşünen tınçtıktı. Mından arkı gastroldorun plandaştırıp jatkan bir gelişken truppa üçün çegaradan ötü maselesi birinci kezikte turat. Andыктан эки өлкө ортосундагы ар бир келишим бул туугандашып кеткен өнөрпоздор үчүн дайыма көңүл жордонунда. Чек араларда эми азыр анча жеңил болуп калды. Кирди чыктылар, алдыңгыда кабас. Энди Худо халаса мана жакында ID карта менен өтөйдүгөн болады деп мына кылышыпты, разработкада кетипти экен. Агар у болуп калса, ундан эми жеңил болуп калады. Шунга үмүтөрбүз. Бул жолу кошуналар долбоорунан Кыргызстандык жана Өзбекстандык өнөрпоздордун биргелешкен чыгармачылык коллаборациясы тууралуу баяндап бердик. Ха, долбоорду подешке бектирабыз, кол чапат, ха.